Кимдерди камакка алууга болбойт? Камак дегенде сиздер административдик укук бузуулар боюнча чараны түшүнүңүздөр. Эгерде административдик укук бузса, ал үчүн камак түрүндөгү чарасы каралса, алар төмөнкү адамдарга колдонууга болбойт. Биринчи, 55 жашка чыккан аялдарга, 60тан ашкан эркектерге, биринчи, экинчи топтогу майыптарга жана ошондой эле 16га чыга элек жаш баланы багып жаткан жалгыз бой аялга, кош бойлуу аялдарга камак түрүндөгү чара колдонууга болбойт, буга тыюу салынат. Мисалыга, сиздерге түшүнүктүү болуш үчүн, 60тан өткөн адам укук бузса, эми мас абалында машина айдаса дейли, ал үчүн каралган камак ошол адамга колдонулбайт. Мыйзам боюнча ушул адамдарга башка чараны алмаштырып соттор колдонушу керек.